Саламатсыңар бу достор. Мен келечекте куткарчы болгум келет. А силерчи? Силерге куткарчы байкелердин жумушу кызыкпы? Басла чоң көрөлү. Саламатсызбы, Эрнест Жунусаевич? Саламатсызбы. Мен атым Ильяс, мен 10 жаштан. Мен куткарчы болгум келет. А куткарчы болгон кандай экен? Мага айтып бериңизчи. Саламатсызбы, Ильяс. Эң жакшы. Келгениңиз жакшы болуптур. Мен сизге куткарчылар боюнча толук маалыматтарды айтып беремин. Келиңиз отуруңуз. А мен кантип сизди аскер адам болсом болот? Айтып бериңизчи мага. Ильяс, жаштын тилегин берет дейт. Бардыгы өзүңүн аракетиңен, өзүңүн каалооңон, өзүңүн алдыңа койгон максатыңа ошол ылайыктуу болот. Биздин мамлекетибизде ар бир жаран кызмат өтөгөнгө милдеттүү. Аскер адам болуш үчүн сиз эң биринчи кезекте мамлекетке катарда жокер катары армияга барып кызмат кылышыңыз керек. Ал жакта кызмат кылгандан кийин сизге өзүңүзгө ошол үрөндө тиешелүү аскер чини ыйгарылат. Андан кызмат өтүгөн сайын сиздин кызмат өтөгөнүңүзгө, ошол стажыңызга, мүмкүнчүлүктөрүңүзгө, аракетиңизге карап сизге тиешелүү чиндер, тиешелүү даражалар ыйгарыла баштайт. Көптөгөн жылдар сиз кызмат кылганыңыздан кийин мамлекет өзү баалап сизге өзүңүзгө тиешелүү сиздин көздөгөн максатыңыздагы ошол багыттагы кызматыңыздын багытында сизге тиешелүү даражалар, тиешелүү чиндер ыйгарылат. Азыр менин званием полковник, мен Нарын областынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин башкармалык башчысы болуп иш алып баруудамын. Буга сиз азыртадан максат коюшуңуз керек, азыртадан аракет кылышыңыз керек. Ай, абдан жакшы турбайбы? А мен армияга барып туруп полковник болсам болобу? Армияга барып полковник болуп алсаңыз дароо эле болбойт. Армияга барганда ар бир званиянын өзүнүн убактысы болот. Ар бир званиянын бир званиядан экинчи званияга чейин аралыгы болот. Аскер чиндери бир канча деңгээлдерге бөлүнөт. Катардагы жоокер, эфрейтер бул солдаттарга кирет. Андан кийин сержантский состав болот, сержанттар курамы. Бул млас сержант, сержант, старший сержант, старшина. Андан кийин прапорщиктердин курамы келет. Буга эки звание кирет. Прапорщик, старший прапорщик. Андан кийин офицердик курам башталат. Офицердик курам 3 топко бөлүнөт. Биринчи топ бул кенже офицердик курам. Бул кенже офицердик курамга кенже лейтенант, лейтенант, улук лейтенант жана капитан. Ушул 4 аскердик звания кенже офицердик топко кирет. Андан кийин старший офицерский состав. Буга 3 офицердик звания кирет. Бул майор, подполковник жана полковник. Андан кийин высший офицерский состав башталат. Ага генерал-майор, генерал-лейтенант, генерал-полковник, генерал-армия, маршал. Ай, абдан жакшы турбайбы? Бул чиндердин ар биринин аралыгында определенный убакыт кызмат кылышыңызга туура келет. А сиз кызмат кылгансызбы мекемге? Менин кызмат жолум биринчи кезекте өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ош шаарында жайгашкан аскердик бөлүгүндө кызмат кылуумдан башталган. Ошол аскердик бөлүктө
5 yıl kızmat kılandan kiyin anan Çatqa rayonuna начальник болуп дайындалгам. Андан кийин Жалабат облусу боюнча начальник отдел болуп дайындалгам. Кийин Москвага аскердик академия өзгөч кырдалдар министрлигинен Россиянын аскердик академиясына барып кызыл диплом менен аяктап келгем. Андан кийин ар түрдүү должностторду иштеп, республикалык деңгээлге чейин мекеме ишканаларды башкарып, бүгүнкү күндө Нарын облусунун жетекчиси болуп иш алып барууда. Менин өмүрлүк максатым ушул мекенеме кызмат кылыш, элибизге ушул өзгөчө кырдаалдар учурунда жардам бериш, башка убакта даярдаш. Максатым ушул мамлекетке көптөгөн ушу кызматтын аркасында көптөгөн биздин жарандарыбызга жардам бериш, мамлекетибиздин өнүгүүсүнө өзүнүн салымыбызды кош. А сизде ийгиликтүү адам болуш үчүн жакшы окушуң керек турбайбы? Бул милдеттүү түрдө. Бардыгы ушул мектепте окугандан башталат. Мектепте сен канчалык көп китеп окусаң, канчалык көп жазсаң, канчалык көп билимге кызыксаң, канчалык көп ушундай маалыматтарды кабыл алсаң, бир нерсени үйрөнгөнгө аракет кылсаң, бул келечекте обязательный порядке сага аябай чоң жардам берет и көптөгөн сизге мүмкүнчүлүктөрдү алып келет. А жолдош полковник, мен сизге жакшы окуйм деп сөз берем. Мага силердин техникаңар жагып жатат. Мага айтып бергилечи? Жөрөндө Ильяс. Мен сага биздин техникаларды тааныштырып көргөзүп чыгайын. Макул. Саламатчылык Ильяс. А сиз мага куткарчы жүрүн айтып бере аласызбы техниканын? Ооба. Бүгүн биз мына Ильяс Нарын шаарындагы номер 16-чы өрт куткаруу бөлүгүнүн имаратында турабыз. Мына өзүң көрүп тургандай бизде мына бүгүн авариялык куткаруу автоунаалары, ошондой эле өрт өчүрүүчү автоунаалары бар. Айта кете турган болсо, мынау бизде КАМАЗ үлгүсүндөгү авариялык куткаруу автоунаасы. Бул бизде Нарын облусу, Нарын шаары бул тоолуу болгондуктан кышкысын же тоолуу жерде бир өзгөчө кырдаал же бир куткаруу иши болсо, ушул автоунаа менен куткаруулар чыгып, куткаруу иштерин жүргүзөт. Мунун үстүндө мына биздин жылуула турган печкасы бар, мештери бар, балдар үчүн шарттар бар куткаруучулар үчүн. Бул өрт өчүрүүчү автоунаа бул Хоо үлгүсүндөгү биздин Нарын шаарына 2023 жылы жаңы келген автоунаа. Мына өзүң көрүп тургандай бул жерде бүт биздин өрттүк техникалык шаймандар менен толук камсыздалган. Өрттүк шатлары бар. Ошондой эле суу жеңчелери менен бүт бардыгы менен бул камсыздалган. Бул биздин азыр талапка жооп бере турган өрт өчүрүү автоунааларынын бири болуп эсептелет. А жолдош полковник, мага силердин техникаңар жакты. Бул техникадагы жанагы мен жогоруда айтып өттүм, бул 2022 жылы келген өрт өчүрүүчү автоунаасы, бул КАМАЗ маркасында. Жана ошондой эле мында 6 тонна суусу бар, 360 литр пенообразователи бар көбүкчөсү менен. Бул көбүкчөсү деген бул бизде жанагы күйүүчү майлар, техникалар, трансформаторлор өрттөнгөндө ошол биз пенообразатель менен куткаруучулар өрттү өчүрүп, ошо чектөөгө алат. Ошондой эле бул эмелер КАМАЗ үлгүсүндөгү өрт өчүрүүчү унааларда жанагындай эле бүт өрттүк шаймандар менен толук камсыздалган. Суу жеңчелери бар, өзүнчө суу соро турган насосу бар, суу бере турган суу жеңчелери менен камсыздалган. А жолдош полковник, силер сууну кайдан толтурасыңар? Бул бизде бул бүт эле бул Кыргызстан боюнча ошонун ичинде Нарын облусунда, ошондой эле ошо Нарын шаарында, Нарын районунда, бизди шаар район айылдарда биздин өрт гидранттар менен камсыздалган. Өрт гидранттар менен камсыздалган ошонун суу алабыз. Эгер өрт гидранттар жок боло турган болсо, ошол эле дарыялардан
көлдөрдөн, арыктардан алынат да суулар. А сизге рахмат, мага жакшы маалымат бердиңиз. А бул чимне деген машина? Мага айтып бериңизчи. Бул автоуна, авариялык куткаруу автоунасы. Бул бизде ушу Нарын шаарында, Нарын районунда куткаруу ишине чыгуучу автоуна. Ушундай эле бул жол кырсыгына, сууга чөккөндө же бир жерде бир куткаруу иштериге биздин куткаруучулар ушул автоуна менен чыгат. Бул жерде дагы бул куткаруучу шаймандар менен камсыздалган. Ушул эле баягы дамкраттары бар, тиешелүү баягы жиптери менен ушу куткаруучуларга. Ошо менен камсыздалган, ошо менен жардам берет биздин куткаруучулар. А силер дагы кандай жардамдарды көрсөтөсүңөр? Бизде бир куткаруучулар бул көбүнчө бизде жол кырсыгы болуп атат, мына өзүңө билип атсаң керек, мына көчөлөрдө машинелердин баягы кагылышуусунан ошондо кысылып калганда эмелерди кыркып, баягы дамкраттар менен чыгарып жардам бере турган ошо түрлөрү бар. Сууга чөккөндө биздин баягы суучулдар бар, атайын окуудан өтүп келген. Ана тоого чыга турган жерде тоодо калып кеткен, аскада калып кеткен ошолорго чыга турган биздин куткаруучулардын түрлөрү бар бизде азырынчачы. Анан ошондой эле өрт куткаруучулар. Илияс, сен эми 4-класста окуйсуң, э? Ооба. Өрт учурунда же бир жерде сен көрүп калдың, жардам берген болсо, кайсы телефон аркылуу кантип кабарлашты билесиңби? Ооба. Кайсы телефонго чаласың? 101-102. Оо, молодец Илияс, сен биле турбайсыңбы? Молодец. Өрт учурунда барып келсем болобу силер менен? Ооба, болот. Барып көрүп, ошол жерден келечекте сен өзүң кесибиңди көзүң менен көрүп келгенге болот. Рахмат. Макул. Саламатчылык. Сиз куткаруучу болуп канча жыл иштегенсиз? Куткаруучу болуп иштегениме 9 жыл болду. А сизге өзүңүздүн жумушуңуз жагабы? Абдан жагат. Биздин жумуш эң кызыктуу жумуш, элге жардам берүү биздин милдетибиз. Жакшы. Дагы өтпөгөн нерселерди айтып бериңизчи, мага абдан кызык болуп жатат. Мен дагы сендей болуп кичинекей кезимде кыялданчумун, ушу өрт өчүрүүчү болоюн деп, элге жардам берейин деп ошо кыялыма жетип отурам мына. Өрт өчүрүүчү болуп, куткаруучу болуп. Сен чоңойгондо өрт өчүрүүчү болосуңбу? Ооба. Улам айке, мен дагы сиздей болуп куткаруучу болгум келип жатат. Болуш. Эмне кылыш керек? Кыялдарың орундалат, мен да ошо сендей болуп кыялданчумун. Ошо кыялым орундалып мына өрт өчүрүүчү жана куткаруучу болуп иштеп жүрөм. Элге кызмат кылып жүрөбүз. Сен да кыялың кыялдансаң ошо кыялыңа жетесиң. А куткаруучу болуш үчүн жакшы окуш керек да, э? Албетте жакшы окушуң керек. Мага да куткаруучулар аябай жагат. Рахмат. Нурлан байке, рахмат. Мен сиз менен өрт өчүрүүгө барганыма абдан жакты. Илияс, сага ийгилик. Сенде мыкты куткаруучу чыкчудай. Рахмат. Достор, менде келечекте куткаруучу болгум келет, а силерчи? Анда эмесе кийинки көрсөтүүгө чейин сак саламатта калгыла.